Шаар бийлиги транспорт боюнча департамент түзүп, баш калаадагы транспорт кыймылындагы башалмандыкты иретке келтирүүгө ниеттенүүдө. Анткени жеке жана юридикалык жактарга таандык таксилердин саны көп болгону менен аларга көзөмөл жок. Бишкек мэриясы мекемени 2021 жылы ишке киргизүүнү пландаган. Учурда тийиштүү документ иштелип жатат. Департамент иштей баштагандан кийин транспорттук кыймыл боюнча эл тарабынан түшкөн арыз муң документтерди кабыл ала баштайт. Департамент мүмкүндө биз шаардык транспорт башкармалыгы коомдук транспорттун эле деңгээлинде иш алып баргабыз. Эми биз баягы жол инфраструктурасына тиешелүү бардык инфраструктурандагы бир багытта бир баягы башкармалыкта киргизип бергиле деп сунуш кылып атабыз. И ошондой эле коомдук транспорттон башка дагы жеңил транспорттун дагы баягы тартипке иретке келтирүү багытын дагы бергиле деп атабыз. Маршруттук каттамдардагы айдоочулар шаар транспорту боюнча департаменттин түзүлүшүн колдойт. Алар аялдамаларда катар тизилген таксилердин саны азайтса дейт. Анткени дал ушул жеңилүүн алар жолдордо ыңгайсыздык жаратып, тыгын пайда кылып, жол эрежелеринин бузулуусуна себеп. Анан кийин маршрутка деле тура эмес айдайт, нарушение көп кылат деген сөздөр көп эле болуп атпайбы? Мисалы, бир эле гана маршруткада эмес, бизде убакыт менен айдайбыз. И остановкаларга жанагы таксилер туруш болот. А токтойн десең токталбайсың, жолдун ортосунда туруп каласың, аркада келаткан машиналарга уже биз тоскоолдук келтирип, анан ким жаман, маршрутка жаман. Бишкекте такси айдаган айдоочулардын 10% гана патент алып иштейт. Мэрия бул багыттагы башалмандыкты көзөмөлдөп, алардын баарын патент алууга милдеттендирмекчи. Шаардык транспорт башкармалыгынын жетекчисинин орун басары Нурлан Атыканов билдиргендей, жолдогу инфраструктураны оңдоп, жеңил транспорт айдоочуларына атайын жер бөлүнөт. Ал эми жол жээктерине жеңил автолорду токтотууга тыюу салуу пландалып жатат. Бул жерде өзүңүздөргө көрүнгөндөй, жеңил транспорттор бүгүнкү күндө өздөрүнүн таксиси болобу, такси эмеси болобу, бүгүнкү күндө өздөрүнүн атайын белгиленген жерлери жок. Биздин маселе, биздин эме тиги багытыбыз ошол жеңил транспорттарга атайын белгиленген жерлерди белгилеп берип туруп, ошол коомдук транспортторго жүрө турган ошол полосаларды бошотуу. Бунун негизинде биздин шаарыбыздын тыгындарын азайтуу маселесинин бирден бир багыты ушу деп баягы өзүбүзгө планга коюп атабыз. Мэриянын маалыматына караганда Бишкекте 19 такси кызматы катталган, аларда 11,5 000 автоунаа кызмат көрсөтөт. Ал эми компаниялардан башка өз алдынча такси айдагандар алдаганча көп. Быйыл баш калаада 9270 такси патент алып, андан бюджетке 4,792,000 сом түшкөн. Демек калган айдоочулар патентсиз иштешет. Жаңы жылдан кийин ачыла турган жаңы мекеме жол, чырактар жана жолго тиешелүү башка объектилер боюнча иш алып барат жана коопсуз шаар долбоорун координациялайт. Айтолкун Анапиаева, Талас Аманбеков, 5-канал.